А бизде аялыбыз менен энебизди таразага койгондо, аялдарыбыз таразаны басып кетет. Аялың алып берген көйнөк менен, азыр эсте, азыр эсте, акыркы бир жылдагы, азыр эсте баардыгың. Бир жылдагы аялың алып берген көйнөк менен апаң алып берген көйнөктүн санын эсепте жана пулун эсепте, тыйынын эсепте. Өзүң эле билинип каласың. Ал сени тууган, сени терметкен, чоңойткон, бакчага апарган, мектепке апарган, жетелеген, сени күткөн, эртең менен тургузуп кийгизген, өзү жебей сага жедирген апаңа аялыңа алып бересиң. Аялды урматташ керек, сыйлаш керек, бирок эне биринчи орунда болуш керек. Аны эстен чыгарбаш керек. Апаңы киргизбейт аялың үйгө, жаша деп айтсаң, жашабасын дейт. Жашаса, иш кылсын биздикинде дейт. Кандай иш кылат десе, эртең менен завтрак кылсын, анан жашасын дейт же балдарды баксын, кийин жашасын. Сага ушинтип.